Мына Илон Маск дегенди уккансыңарбы? О, аябай угасыңар да силер. Стив Джобсту уккансыңарбы? О, ошолор балдарга бир эле саат берет экен телефон. Кыргыз круглый суткасы менен жатып атабыз. Биринчиден, бул өтө зыяндуу нур чыгарат экен адам ден соолугуна. Экинчиден, билим алууну бүт зомби кылып таштайт, эч нерсе албайт. Кыргыздар, жарым саат көргүлө, бир саат көргүлө, 1,5 саат көргүлө, калган убакта көрбөгүлө, балдар. Көзүңөрдү, мээңерди, жүрөгүңөрдү бүт уулап таштайт, уурдап таштайт. Медиктер аныктап чыкса, көпчүлүк өспүрүм балдар мектепти бүткүчө мынауну көрө берип, көрө берип, стресс, психоз, невроз, андан кийин агрессивность и кайдыгер, супсак, уже ничего не интересно болуп калыптыр. Угуп атасыңар, балдар бири бирин уруп токмоктоп атат, мурдуну канатып атат, бутуну сындырып атат, кудай сактасын, жана башка терс көрүнүштөр, айтышка да оозум барбайт. Ошонун баардыгын мынабу көргөнүн жасап атат. О, бекерге олор балдарга бир эле саат бербейт, они знают толк в этом. Кыздарга совсем бербейт экен, чатак болот.